Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, фермерлер. Кутмандуу күнүңүздөр менен! Кара Балтадан сатыла турган үч баш кой, бир кара кочкор бар. Кара кочкор издеп аткандар болсо, сөөгү аябай чоң, алдыңкы буту бийик, мойну узун кочкор керек болсо, мына сиздерге. Шыйрактары да узун, буттары, куйругу кичирээк куйрук, мойну чындыгында өтө узун кочкор экен. Моундай токту бар, дагы бир моундай токту бар. Могу кой, а аппак кой. Мына кой канчачы? Экини үч тууганбы, кандай? Экини тууган. Экини тууган, э? Мынау бирди тууганбы? Булчу эми качат, а? Жаңы экинчи бар, ооба. Туу элек бул. Жок. Кыскасы, эми кача турган. Так, биринчи койлорду бүтүрүп кой, анан кочкорго өтөбүзбү? Тарта бер, ооба. Болду, өзүңүз кармаган койдон айта бериң. Параметрлер примерно канча, 85 чыгабы, чыкпайбы? 85ке чейин, ашып кетсе. Кулагы 19га чейин экен, а? Ооба. Куйруктары жакшы, эттүү экен. Бооз же кысыр, кандай дейбиз эми? Булар бооз десе. Бооз деген, а? Болду. Мынау токту. Так, куйругу өтө тик куйрук экен, почти түшпөй турган. Чөңкүттеги жакшы экен. Бул дагы качкан деди. Билбейм, булар баардыгы бооз экен. Мына кочкор кошо эле турат, карабай атат бирок. Боозу кочкор. Кочкор кош эле турат, бирок карабай жатат дейт. Болду. Мунун кулагы канча, 19 чыгабы, чыкпайбы? Бул кой жүрөр. Үч кой турсунчу, акырын чочутпайык, э. Так, кочкорду тарт эми, кочкорду көрсөтөлү. Анан бул койлордун баалары кандай болот? Баалары. Үчөөбү 120 000. Үчөөбү 120 000 сом. Айдап коюңуз койду, э, дагы. Так, мына ушу кой. Мына үч кой 120 000 сом. Кочкордун стойкасын көрдүңүздөр, э? Үчөөбү 120 000 сом болду. Экини бирди, анан туу элек кой. Азыр ушундай экен, э? Жаш койлор, мощный. Так, кочкор боюнча айтып бере бериң. Кочкор корабльский линия, линиясы. Линия корабль. Кара, чым кара экен, кандай экен? Чым кара. Болду. Так, жашы? 2,5 жаш. Кышта 3 жаш, э? 2,5 жаш да. 3кө толо элек кочкор. 3кө толо элек. Тишини бузду бирок, алтынчы тишини. Алтынчы тишини бузду. 2,5 жаштан бир аз өткөндө тишти бузат. Кыскасы, кышпы, жазбы, короче, 26га уже 3 жаш болот да, ошондойбу? Болду. Так, куйрук жактарын көрсөтөйүн. Бир аз эти арыгыраак экен, бирок азыркы кочкорго койгону өтө күчтүү. Астыңкы буту бийик экен деген мына. Мына могу жер артынан канча бийик турат, э, көрүп турасыздар. Анан алдыңкы буттун бийиктиги, моюнун узундугу, жашы 2,5 жаш экен. Азыр тишини бир көрсөтүп коебуз. Койду көрүп коесуң. А, бул метр плюс ба? Колуң алып тур, мен точно көрсөтөм азыр. 1,4. 1,5ке чейин метр плюс. Метр экиден точно бийик, метр үч минимум чыгат. Мондай жерге коюп өлчөсөңүздөр, метр может, кыскасы, могу кышкы жүнү менен метр беш чыгып калат да, баягы кышта мындай слой жатып калат го. Кочкор өзү бул азыр куттан келген кочкор. Куттан келген, э? Эгер багылып турган болсо, метр жетиге чейин чыгат. Болду, кочкор арык экен, ага кошулам бирокчу. Мына кулак. Мына калкам жерде турат да, мына калча. Эркекче кой да, кулагын. Көрүп коюңуздар. Башын түздөп кой. Мына 21ге чейин деп коер. Кашыгы кайрылып турат, көрүп турсуңбу сен? 20 гарантия чыгат туурабы? Болду. Эми тиш мына. Жаңы бузду. Тапкан көрүнбөй калды жакшы. Болду, 6 тиш экен. Куруттай 6 тиш болду. Кочкор жаш экен. Эң күчтүү убак экен азыр, а? Кочкор дайши. Бул кочкорду мен эки чим алдында ала албай калганмын. Эми айланып калган. Жерде бир бирашкада жүрдү. Козулар действительно жинди берип коюп атат. Так, кочкордо узундук бар экен. Я кочкор кам жери жок. Өтө узун, кулак өтө баягы узун болбосо дагы, могу жыйырма жарымдык кулак жайгашкан жакшы экен мына. Көзүнүн түшү болуп турат. Эсен. Анан башы чоң, узунураак да. Эсен, мунун кулагы эки тиш маалындачы 22 болчу. Анан? Азыр ушундай чыгып калды. Бул кочкор эки тишинен бери бар менде. Бирөө 21 өлчөшү мүмкүн, ар кандай. Но 20дан кем чыкпайт бонитировкадан өткөзсөчү. Бонитировкадан өтпөппү? Жок, бонитировка өткөн. Болду. Дыйканlar врачкада жүрүп кочкор. Болду, түшүндүм анда. Мунун баасын канча коюп бересиз? Куйруктарын тарт, куйруктарын. Көрсөтүң. Могу жерлерди да көрүп кое бериңиз, анан учтары таптаза. Шыйрактарын карап, ооба, жиликтерди. Жок, ал бирөөлөр уят деши мүмкүн, негизи көрүш керек да, туурабы, кочкор? Разрез. Болду. Болду. Ошун куйругу дагы. Баасы кандай болот? 130 000. 130 000 сом, а, болду. 130 000 сом деп атат. Жактыргандар болсо чалыңыздар. Кара койлору барлар мына сиздерге. Төш. Жакшы бир кочкор кетип атат.